Полный электропакет, электробоковые зеркала, память сидений, эки положенияда, датчик слепой зоны, удержание полоса, антизанос, электробагажник, голосовое управление, круиз-контроль, мультируль, электроручник, туугандар, подогрев и обдув сидений. Мындай айтканда, көтүңөр жылып да берет, үшүп да берет. Автохолд, драйв мод, электроручник айтылды, подогрев руля, 360 камера, передний, задний парктроник, өзүнүн заводской CarPlay. Короче, комплектация full, туугандар. Ассаламу алейкум, биздин Нурс автосалонго бүгүн Kia K7 автоунаасы келди. Чистый кореец, не такси, 224 миң километр жүргөн, туугандар. Көрсөңүздөр болот, сразу арткы салон бесключевой доступу, кстати, бар. Арткы салон өткөндө, туугандар, полный подогрев задних сидений, задние шторки бар. Туугандар, машина в идеальном состоянии, вложения вообще не имеет. Родная красота. Так, туугандар, на дисках, дискаларына көрүп кетсеңиздер болот. 360 камера айтылды. Туугандар, машина свежий перегон, мындай айтканда, биринчи хозяин Кыргызстанда айдап жүрөт. Бунун баасы кимге кызык болсо, реальный баасын, туугандар, өзүңүздөр комментарийге жазып кеткиле. Ким баасын тапса, бунун баасын, биз кое турган баасын. Туугандар, менден лично сиздерге подарка бар. Но биздин салондун номери 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго семейный минивэн келди, туугандар. Volkswagen Sharan, чыгарган жылы 98, 2.8 бензин, туугандар, и газы да бар экен. На автомате, сразу айта кетейин. Эми жүрсөңүз, сразу ичин обзор кылалы, туугандар, мына. Телефону бар экен тээ жерде. Самый кызыктырган нерсе телефон болот да, алдыгы. Мобу Шаранда телефон турат, туугандар. Көрсөңүздөр болот. 98, 2.8 на автомате, туугандар. Мына капитанский сиденье, полный электропакети бар. Американец да, туугандар, капитанский сиденьялар менен бар. Газы дагы бар. Так, төрт дөңгөлөгү тең зимада экен, туугандар. Вложениясы газдын фильтрин дейт ээси. Анан дагы бир по мелочи вложениялар бар, туугандар. Өтө эле мелочь да эми. Бунун чыгарган жылы 98, 2.8, газ, бензини бар. На автомате, автоматта теппей, жулкубайт, как положено жүрөт экен, туугандар. Бунун баасын айта кетели, 340 миң дейт. Соода жолдору бар, туугандар. Обмен болсо дагы боло берет дейт, туугандар. Бияка ылдый жагыбызга номерибизди жазып коебуз, 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Буюрса, биздин автосалондо турат. Ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго Одиссей келди. Ассаламу алейкум деген Одиссей келди, туугандар. Көбөтесин көрүп атасыздар, көбөтесин, туугандар. Чыгарган жыл 96, 2.3 объемдо, вложение ГУРда бар дейт, туугандар. Анан коробкада бар дейт. Жок, на ходу которуп жүрөт как положено, бирок по-любому бар экен да коробкада, туугандар. Так, кузовуңар өзүңөр көргөндөй. Оформлениеси бар экен. Так, төрт дөңгөлөгү лето, сразу айта кетели. Так, ичине өткөндө, туугандар, электропакети бар, мына көрсөңүздөр болот, э. Как положено эми Одиссей, туугандар. До рез 96 чыгарган жылы. Так, мына арт жагында көрө кетиңиздер. Самый главный эмнени сүйүнтүрдү мага? Мына жети орун, жети орунда бар. Мына могу жерде ковролин эме эмес экен, линолеум эмес экен да, ковролин экен. Ошол сүйүнтүрүп атат мени, туугандар. Анан вложение эми өзүңөр көрүп атасыңар кузовун, э. Калган эми дальше уже по желанию болуп кетет, туугандар. Бул жагы стекло эмес экен, арткы задний айнек эмес экен, бул жагы уже эми көрдүңөр, э, кандай болуп калган экен. Так, туугандар, бунун баасын жакындатып эле айтайлы, сразу даң деп туруп, туугандар. Бунун баасы 240 миң. Биздин номер 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Если кимге мобу Одиссей кызык болсо, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго Mazda 6 келди, туугандар. Чыгарылган жылы 2003, 2 куб турбина, ТД мотордо, туугандар, дизель. Так, төрт дөңгөлөк тең полный зима дөңгөлөктөрдө экен, көрсөңүздөр болот, өзүнүн заводской дискалары менен, туугандар. Ошондой мокрый асфальт дөңгөлөк экен, примерно серый, темно серый ушундай болуп келет, туугандар. Полный электропакет, мультируль, на механике, туугандар, левый руль, печка, кондер полный иштейт баары. Так, арткы салондорунда бир көрүп кетсеңиз болот, таза, аккуратный салондо экен, туугандар. Мына чехолдор кийилген, чехолдордун алды деле таза экен вроде бы. Так, по кузову деле, туугандар, слишком мындай серьезный деле шпакльдер көрүнбөйт да мындай. Артында багажникте мына килейилген буфер турат. Бул да, короче, подарка керек дейт ээси. Нормально сүйлөшүп, ээси менен чечишсеңер, подарка. Артында парковка да бар, туугандар. Так, кузовун көрсөңөр болот, туугандар. Кузов вроде ровный эле. Анча мынча мятиналар бар, бирок өтө серьезный эле нерсе жок экен, туугандар. 2003, 2 куб, ТД мотордо, турбина, туугандар. Кимге кызык болсо, ээси номерин ылдый жагына жазып коебуз, кайрыла бересиздер. Бунун баасын 300 миң деп чыгарды. Ээси менен чалып сүйлөшө бериңиздер, туугандар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Мындай айтканда, из серии срочности дейт, туугандар. Ээсине срочно акча керек экен. Алдыңарда Гольф тройка, туугандар. Чыгарган жылы 96, 1.6 инжекторде. Туугандар, документтер таза, сразу оформление, технический вообще вложение жок экен. Туугандар, даже капоттун алдында. Мотордо маяккан саяккан жерлери жок экен, туугандар. Мына могул машина азыр от алып турат. Мына, эркекче айтайын, мына, от алып турат машина. Угуп койчу, мына капотун жакыныраак келип, мына, от алып турат по факту, туугандар. Машина троить этпейт, короче, вообще технический положение жок. Ходовкалар да бир экен, төрт дөңгөлөктөр зима салынган, на дисках. Положение кузовто, туугандар, өзүңөр көрдүңөр кузовдун өңүн. Так, 96 16 инжектор, туугандар. Мына, көрсөңөр болот, как положено, печка иштейт, колесо жакшы которот, рульда гидрач бар рульда, туугандар. Мына, көрсөңүздөр болот, арткы салондорун деле вроде таза, мындай өтө деле кыйынчылык көрбөптүр да. Бирок кузовто бар, туугандар, ачык айтканда. Кузов как они тартчы, мына, көрбөсүзчү, кузовто бар, туугандар. Получается, бери жакта могун ручкасы да жок экен, бирок бунун баасы реальный баа менен чыкты, туугандар. Бул жерде да мына чириктер бар, көрдүңөр туугандар. Машина технически в идеальном состоянии, машина от алып турат. Ачык айтканда, менин үнүм катуураак чыгып атат, туугандар. Мунун чыгарганы 96 16 инжектор. Баасы, туугандар, 120 000. Кимге кызык болсо, кайрыла бересиздер 0556 23 20 70 номерде. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум. Биздин бүгүн Нурс Авто салонго Шевроле Ланос келди, туугандар. Чыгарылган жылы 2006, 1.5 объемдо, на российских номерах. Так, туугандар, российский номер болсо да, мына, техпаспорту, страховка ээси өтүп коюптур, как положено, документтер жай жай ордунда экен. Ошондой көкөмдө, туугандар. Вложениясын сразу эле айта кетейин, вложениясы передний развалын коюш керек, туугандар, и төрт дөңгөлөгү тең зима коюш керек. Төрт дөңгөлөгү тең, мындай айтканда, Акаев акебиздин башындай эле экен, туугандар. Мына, кийин келчи, сразу тартчы. Мына, көрдүңөрбү, как аныбыз айтканда эле, лыс экен, туугандар. Ошондой көк өңдө, өңүндө деле той, кузовто деле, туугандар, чириктер пока мен көрө элекмин да, көрүнбөйт деле экен көзгө. Так, передний эко электропакет, кондер бар, рульда ГУР бар, туугандар. Салондор деле мындай айтканда, ухоженный, таза эле экен, туугандар. Так, арткы салонун көрсөңүздөр болот, мына, сразу салондору да таза арткылары. Так, задний стеклоподъемниктер механический, туугандар. Мунун өңү необычный, ушундай көк түстө келди. Так, по кузову мындай эми шпакльдар деле айрылып тытылып кеткен жерлерди деле көрбөй элем, туугандар, по кузовучу. Так, мунун баасын сразу эле жакындатайлы, туугандар. Мунун баасы 105 000 сом. Биздин Нурс Авто салондо болот. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Бирок, туугандар, бул билесиңер Ланос канча турат экен, 2006, тем более вложение по мелочам эле бар. Бирок, туугандар, баасы реальный эле чыкты, 105 000 сомго. Биздин номерибизди айттык. Ассаламу алейкум. Я не понял. Вы чё, рамсы попутали? Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс Авто салонго ушундай Kia Bongo келди, туугандар. Необычный, чыгарылган жылы 2000 жылы чыгарылган, 3 куб дизель мотор, туугандар. Мотору полный капремонттон чыгыптыр, мындай айтканда, без нареканий иштейт дейт. Оформлениеси бар, кузовду өзүңөр көргөндөй, туугандар. По мелочи кузовто бар, бирок мындай чириген, айрылып калган, жыртылып калган жерлери жок экен, по факту айтканда. Так, передний эко электростеклоподъемниктер, туугандар. Эми мына, көрсөңөр болот, 2000 жылкы Kia Bongo, 3 куб дизель, туугандар. Так, алты дөңгөлөктөн полный зима, жаңы масло зима басылыптыр. Мына, көрбөйсүзбү дөңгөлөктөрдү? Кузовтар да ровный, таза эле экен. Так, жерде алты дөңгөлөк, туугандар, летосы турат. Булар бүт кетет подарка, как положено. Кимге кызык болсо, ошо Kia Bongo, туугандар, чыгарылган жылы 2000, дагы бир жолу айта кетейин, 3 куб дизель мотордо. Мотор жаңы, мындай айтканда, ремонттон чыккан, капремонттон. Машина почти без вложений экен технический. Мунун баасы 450 000 сом. Ээси кимге кызык болсо, ээсинин номерин жазып коебуз ылдый жака, чала бересиздер, соодалаша бересиңер. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс Авто салонго, туугандар, Ауди С4. Баарыңар Аудиге жинди болуп ооруйсуңар, туугандар. Мына, Ауди сурагандар да көп болуп, С4 келди. Номерин эле байкагыла да, 08094 хам дейт, туугандар. А так ээси хам эмес да кой, туугандар. Кара өңдө могу окрас, туугандар, родной окраста экен. Кузовто, конечно же, бар, туугандар, иштер. Мына, өзүңөр көрсөңүздөр болот, төрт дөңгөлөктүк полный дискада, төрт Йокохама масло дөңгөлөктөр басылган, туугандар, зимний. Так, ичине өткөндө салонго эко передний электропакет, как положено, туугандар. ГУР барбы, шеф? ГУР бар, кулиса как положено которот. Эми, туугандар, С4 кузову да, мына, үстүндө люгу да бар, туугандар. Так, эми арткы сиденьялар өтөлү. Мына, арткы сиденьялар деле таза, ухоженный, чехолдор кийилген, көрдүңөр. Мындай машина өтө көп деле кыйынчылык көргөн эмес, туугандар. Так, могул С4де көбүндө жок экен, туугандар, могуч, а бунда бар, туугандар, конкретно айтканда, бар. Так, объем 2 куб. Инжектор, туугандар, на дисках, кара түздө. Моно, эй, моно. Кузовун көрдүңөр, моно, эки куб моно. Инжектор эмес, моно. И моно, инжектор дедимби мен? Моно, туугандар, моно, инжектор эмес. Так, чыгарган жыл 91, эки куб моно. Туугандар, бунун баасы үч, ой, 290 000. Кимге кызык болсо, ылдый жакка ээсинин номерин жазып коебуз, кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалонго Audi A6 кузовто келди, туугандар. Чыгарган жылы 99, объем, көлөмү, туугандар, 2,8. Самый главный, туугандар, на автомате. Так, бунун баасы реально чыкты, машина технически без вложений дейт ээси. Кузовду өзүңөр көргөндөй, бирок кузову деле өтө серьезный вложение жок экен. На дисках, туугандар. Сразу эле салон өтөлү. Мына, салон деле полный, аккуратный, полный электропакет, на автомате. Мына, туугандар, көрдүңөр, как положено иштейт, бүт баары как положено дейм, туугандар. Мына, полный электропакет, төрт эчтемеси тең, мындай айтканда, стеклоподъемниктер бүт электрический. Мына, көрсөңөр болот, арткы чехолдор салыныптыр. Мындай арзан чехол эмес, аккуратный, таза салондор экен, туугандар. Кир пир айрылган жайылган жерлери деле жок экен, туугандар. Так, эми арт жагынан өткөндө, мына, багажында, самый главный, элдерге кызыктырган багажда. Мына, багажында көрсөңөр болот, как положено, домкрат, запаскасы менен аккуратно турат. На автомате, туугандар, технически без вложений, коробкасы зыңк экен. Мотор деле почти, мындай айтканда, реально эле. Вот мына, азыр от алып турат, допустим, азыр от алып турат, менин үнүм катуураак чыгып атат да. Мындай айтканда, туугандар, технически жакшы состоянияда экен. Кузовду өзүңөр көргөндөй, бирок айрылган, тытылган, жарылып кеткен жерлери жок кузовдо, туугандар. Бунун баасын, оформлениясы бар, бунун баасын сразу айта кетели: баасы 275 000 сом. Сразу эле айттык, туугандар, жакындатып эле. Реально кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго келе бересиңер. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалонго Passat келди, туугандар. Седан кузовта, 1,8 моно, чыгарган жыл 89. Оформлениясы көрдүңөр, туугандар, кыргызский номерде, оформлениясы бар. Технический состояние, туугандар, вообще без вложений экен. 1,8 моно движокто, төрт дөңгөлөгү тең дискалар менен, туугандар, зима дөңгөлөктөр басылган. Так, сразу эле салон өтө кетели. Салон өткөндө да, мына, туугандар, көрсөңүздөр болот, салондордогу аккуратный, таза экен, айрылып калган, тутулуп калган жерлери деле жок. Так, арткы салонуна өтөлү. Өткөндө да, мына, туугандар, көрсөңүздөр болот, ковролиндерин да көргөзүп койчу бир сыйра тартып, таптаза турат, туугандар, ошондой кыпкызыл өңдө экен, туугандар. Бул жөнөкөй эле Passat эмес, бул Passat прицеби менен, туугандар. Мына, көрдүңөр, мындай айтканда, наряжкасы да бар, туугандар. Прицебин дагы российский номерде, полный документтер менен. Мына, ПТС 2017 жылы чыгарылган, ОСАГО өткөн, страховка как положено, туугандар, прицеби да как положено, бүт законный, туугандар. Так, прицеби дагы, мындай айтканда, зимний дөңгөлөктөр менен турат экен, протекторлорун көргөзүп койсоң болот. Туугандар, бунун баасын сразу эле айтайлы: машина без вложения, прицеп да без вложения, 89 чыгарган жылы, 1,8 моно мотор, жаңы басылган, туугандар. Кааласаңар, эски моторун эле ээси берем дейт. Бунун баасы 200 000. Ээсинин номерин ыл жака жазып коебуз, кимге кызык болсо, чала бересиздер, соодалаша бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалонго дагы бир акция менен чыгып атат Mazda Cronus, чыгарылган жылы 92, эки куб. Туугандар, машина без вложений технический, ээси айтат, бир эле мотор замена масла кылыш керек болду, туугандар. Төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөктө, на дисках, эки куб, 92 чыгарган жылы. Кузовду өзүңөр көргөндөй, туугандар, кузовун өзүңөр көргөндөй. Мунун баасы да реальный баа менен чыгып атат. Так, люгу бар, сразу тарта кет, люк бар. Ичине өткөндө, полный төртөө тең электропакет, на механике, туугандар, мафону бар, как положено. Салондор деле, мындай айтканда, айрылган жерлери жок экен салон делечи. Тканевый салондо, туугандар, мына, тканьдарын деле көрсөңөр болот, как положено, айрылган эмес эми, туугандар, нормальный эле да. Айдасаңар, өтө сонун го дейм, еще баасы да өтө сочный болуп чыгат. Дискарына тартып кой, мына, көрсөңөр болот. Так, 626 Кронус, туугандар. Мына, бул жак бетинде көрүнөт, кузовсуңар өзүңөр көргөндөй, туугандар. По фактучу ошо необычный, көп өңдө, туугандар. Чыгарган жыл 92. Дагы бир жолу информация бере кетейин: вложение только мотордун майын которуш керек, анан болду, туугандар, айдайсыздар. Бунун баасы реально чыкты 90 000 сом, туугандар. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго кайрыла бересиздер 0556 23 20 70 номерине. Ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго Toyota Ist автоунаасы келди, туугандар. Өзгөчөлүгү, туугандар, полный привод экен бул. 1,5 объемдо машина, без вложений, өзүңөр көрсөңөр болот, оформление сразу бар. Төрт дөңгөлөктөн сразу айта кетейин, туугандар, дискаларында и зима дөңгөлөктөр басылып туруп, туугандар. Так, ички салонун өткөндө, туугандар, полный электропакет, 1,5 объемдо, туугандар. Билесиңер, 1,5 кандай живучийраак болот, көрсөңүздөр болот. Салон деле аккуратный, чистый, таза экен мындай. Бул арткы салонун өтө кетели. Мына биягында көргөзүп койчу тартып, мына ковролиндердин бүт баары таза, сиденьялар как положено, жай жай ордунда экен, туугандар. Так, полный привод, 2004. Бунун баасы, туугандар, машина без вложений, машина айта кеткен, туугандар. Вообще вложение жок дейт машинада ээси. Бунун баасы, туугандар, 525 000 деп чыгарабыз. Ылдый жакка ээсинин номерин жазып коебуз. Кимге кызык болсо, ээсине чалып, соодалаша берсеңиздер болот. Мында еще, туугандар, обмен да бар экен. Желательно ээсине доплатой. Биздин Нурс Автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Туугандар, биздин Нурс Автосалонго бүгүн BMW E39 келди. Баарыңар BMW сурап аткансыңар, мына келди, туугандар. Кара өңдө, оформлениеси бар, туугандар, төрт дөңгөлөктөн на дисках, машина полный полировка берилипти, туугандар. Көрдүңөр, жылтырап турат. Төрт дөңгөлөктөн, зима басылган. Так, бунун чыгарылган жылын сразу айта кетейин, мен тартсаң, чыгарылган жылы, туугандар, 2002, 2.2 ванус моторду, на механике. Так, туугандар, полный электропакет, мультируль бар экен, на механике, ортосунда телефон турат, көрсөңүздөр болот, туугандар. Салон печка уруп турат машина, а так машина негизи а так от алып турат, туугандар. Так, арткы салонда көрсөңөр болот, мына велюровый салондо, салондордо ухоженный, таза экен, туугандар. Кузов деле вроде ровный көрүнөт, туугандар, мындай көзгө мындай бир карап туруп көрдүк, мына вроде ровный эле көрүнүп атат, шпакль деле көп жебептир, туугандар. Так, 2002, 2.2 ванус, на механике, туугандар, 39. Кимге кызык болсо, кайрыла бересиздер, ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз. Бунун баасы 490 000 болду. Чалып соодалаша бересиңер. Нурс Автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго, туугандар, X5 келди, чыгарган жылы 2003, 3 куб дизель, туугандар. Самый надежный X5 да 3 куб дизель болот, туугандар. 3 куб бензинден караганда дизель намного жакшыраак. Так, оформление бар, машина полностью родной окраста экен, туугандар. Төрт дөңгөлөктөн өзүнүн заводской дискасына, полный зима дөңгөлөктөрү менен, туугандар. Порогтор как положено бар, көрсөңүздөр болот. Полный электропакет, электробоковой зеркала, мультируль. Эми, туугандар, эми салон баягы X5 өзүнүн заводской монитору менен турат. Электросиденье көрсөңүздөр болот, кожасыз эме салондо экен, салондору өтө жакшы состоянияда, туугандар. Так, үстүндө люгу дагы бар, туугандар. Машинаны көрдүңөр, полный родной окраста экен, туугандар. Капкара өңдө, өтө өңү дагы приятный өң экен, артында парковка бар, туугандар. Так, ички салон өткөндө мына задний жакта, туугандар, мына полный шторкалар бар, как положено, комплектациясы кожа салондо, артыңкы мындай айтканда мониторлор да бар сиденьянын артларында, туугандар. Состояниясы өтө жакшы экен. Машина мындай айтканда без вложений экен, туугандар. Вообще вложение жок экен машинада. Келесиңер, оформление кыласыңар, шытыр санайсыңар, алып келесиңер. Туугандар, мунун баасын реально эле айтайлык, 8800 доллар, анча мынча эле торг бар, туугандар. Машина без вложений, кимге кызык болсо, ээсинин номерин жазып коебуз. Чала бересиңер, соодалаша бересиңер, бирок, туугандар, мындай айтканда машина эркекче живой состояние экен. Биздин Нурс Автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүн биздин Нурс Автосалонго Audi S4 келди, А6 кузовта, чыгарган жылы 97, 2.6, на механике, туугандар. Оформлениеси бар. Кузовун эми көрдүңөр, туугандар, мындай шпакльдер айрылып, жыртылып жерген жерлер жок экен. Кузов деле өтө жакшы состоянияда экен, туугандар. Так, төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөк басылган. Ичине келгенде, туугандар, передний эко электропакет, деревянный вставкалары бар. На механике, көрсөңүздөр болот, туугандар. Аккуратный, ухоженный салон. Мына салону полный кожа салону, туугандар. Просто чехолдор кийилген. Арт жагында мына мондай дополнительный шторкалар бар, туугандар. Полный деревянный вставкалар. Арт жагы механический стеклоподъемник. Мына салон кожасын тартып койчу. Тап таза, аккуратный, кара түздө кожа салондо, туугандар. Так, артына багажына өткөндө, туугандар, мына коюн жүнүн подарка берем дейт, мына баягы таза полный, көрсөңүздөр болот, туугандар, мына. Бун чыгарган жылы 97, 2.6, С4, А6 кузовта, туугандар. Бунун баасын айта кеткенде, туугандар, бунун баасы 350 000. Реальный баа 350 000. Ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз, туугандар. Ээсине чалып сүйлөшө берсеңиздер болот. Машина пока технически без вложений экен. 350 000, кимге кызык болсо, ээсинин номерине чаласыңар, соодалашасыңар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго ушундай Mitsubishi Space Wagon келди, туугандар. Чыгарылган жылы 92, 2 куб, мотор да жаңы басылган, туугандар. Привозной мотор басылыптыр. Сразу айта кетели, туугандар, обмен бар экен. Ээси айтат, обмен дороже дейт, туугандар. Так, оформлениеси барбы, жокпу? Техпаспорт эле экен, туугандар, оформление жок экен. На дисках, төрт дөңгөлөк тең дискада, зима дөңгөлөктөр эле басылган экен, мотор жаңы басылды. Так, мясорубканы көрдүңөрчү, подъемниктер. А так, туугандар, мына салондорун көрсөңөр, таза. Ухоженный, аккуратный экен. Технический вложение жок. Эме, ходовкалары бүт жакшы, туугандар. Мына, так, арткы жагында көрсөңүздөр болот. Бул еще болсо, туугандар, мына бияка дагы багажы да чоң. Жети орунду деп айтайын деп калыптырмын, бирок багажы өтө чоң экен, туугандар. Любой нерсеңер батырып сатырып берсеңер болот. Так, парковка бар, туугандар, как положено. Техпаспорт дейт на руках. Болду, все на этом. А так машинаны көрдүңөр, туугандар, э? Машинанын технический состояние жакшы, люгу бар. Туугандар, бунун баасы реальный баа менен чыгып атат. Баасы 150 миң сом. Обмен дагы бар, но обмен дороже дейт. Кааласаңар, туугандар, эме кылсаңар болот. Анча мынча торг кылсаңар болот, кааласаңар. Каалабасаңар, 150гө эле алып кете бергиле. Анча мынча эле торг бар, бензинге түшүп берем дейт. Ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз. А так биз кызматтабыз. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Көптөн күткөн Пассаттар келди, туугандар. Азыр тщательный обзор кетет, туугандар. Үчөөнү тең сразу айта кетели, үчөө тең 1.8 моно движокто, туугандар. Бирөө экөөнүн, эки кызылдын чыгарылган жылдары 94, ортодо турган актыкы 96. Эми жүргүлө, машиналар полный көргөзүп берейин. Туугандар, свежий перегондор, Passat B4, ой, B3, полный универсал кузовта, туугандар. Так, сразу ичине өткөндө мына көрсөңүздөр болот, туугандар. Б полный, короче, страшный да эми, туугандар, бир жери айылган, тутулган жерлери жок. Пробегтер да өтө аз, свежий перегон менен келгендер, туугандар. Көрдүңөр, э, бунун эмнелери жок мына. Артына өткөндө, туугандар, мына сразу эле мына жерде шторкалар кетти, туугандар, көрдүңөр, э. Эвополиктер полный басылган, салондордо өтө таптаза, туугандар, универсал кузовта, свежий перегон менен келди. Мунуку өзгөчөсү, туугандар, мына артында буфер турат, карап, мына. И буферден бөлөк дагы, туугандар, бунун выхлобу бар. Тээп койчу бир газды. Мына, туугандар, көрдүңөр, э. Эми экинчи Пассат 96, 1.8 моно движокто, дөңгөлөктөрүн көрдүңөр, туугандар. Моноблок дискалар басылган, аппак өңдө. Мунун сразу, туугандар, артка келатканда эле мына сразу коллектор фар бар, туугандар, көрсөңөр болот. Бул да свежий перегондо келди. Моргать эткенин өзүңөр көрүп атасыңар, э. Так, эми келгиле, ичине өтөлү бунун. Так, ичине өткөндө да, туугандар, мунуку дагы мына передний эко электропакет, печка как положено иштейт, кондер, короче, бүт нерсеси бар экен, туугандар. Мына сигнал, туугандар, эми могу рулун көрдүңөр да, мына, э, мына бир кол менен мына. Бул Пассат деп коет, туугандар. Так, 1.8 моно, үчөө тең кондер, короче, бүт фарш. Бул дагы сразу артына өткөндө, туугандар, шторкалар как положено бар, состояниялары өтө идеальный, туугандар. Көп эле айтат, бир Белоруссиядан чирик келет деп, бирок, туугандар, могу үчөөнүн лично чирик жок да, туугандар, гарантиясы менен. Так, мында сразу арткы салонунда көрсөңөр болот, туугандар, мына как положено таза, чирик бириктер жок, полный эле шторкалары бүт бар. Бул дагы мына, туугандар, 94, 1.8 моно. Бунуку плюсу, туугандар, бул газ бензин, газ бензин. Бул да свежий перегондо, туугандар, объем 1.8 моно. Бул дагы төрт дөңгөлөктүн дискада, кышкы дөңгөлөктөр басылган. Так, бунун салонун өткөндө да, туугандар, мына бул да гидрач бар экен рульда, көрүп атасыңар, э. 1.8 моно, туугандар, үчөө тең пробегтер аз, өтө фаралар дагы, состояниялар да реально отвечает да за себя, туугандар. Так, муну арткы салонунда көргөзө кетели, сразу эле көрсөңүз болот, туугандар. Эми сиденьяларчы өтө таза да. Мындай Пассаттар, туугандар, могу үчөөнүн теңчи мындай состояние Пассат, туугандар, эркекчи мен ошол жашка келип көргөн эмесмин, ачык айтканда, чеди. А ортодо ак Пассаттын комплектация өтө жиндик, корректор фар, парктроник, типтроник. Эми, туугандар, эми бул өтө нереальный нерселер да, туугандар. Могу Пассаттагы состояниясы өтө жакшы, көрдүңөр, э, освеженный. Эми, конечно же, бирок чирик деген нерсе жок, туугандар, мындай даже бир коррозия баскан жерлери жок деген. Мунун бааларын канча деп койдук? Могу Пассат 340 миң с оформлением. Кайсынысы? Болсо. Бунусу, э, кызыл, э, 340 000, торгу бар? Торгу бар. Торгу бар. Ортодогу Пассат, ак Пассат? Ортодогу Пассат, ак Пассат 420. 420, э, 1.8 моно, ал дагы 96 чыгарган жылы. А те эң башкы кызыл? 410 без оформления. Без оформления 410, э. Торгу жок. Туугандар, мына уктуңар бааларын, как она есть баалары болду. Ээсинин номерин ылдый жакка жазып коем, чала бересиңер, соодалаша бересиңер, туугандар. Мындай айтканда, үчөө тең 1.8 моно движокто, мындай вообще мындай бир вложение деген тема жок, комплектациялары өтө страшный. Мындай айтканда, туугандар, бул өтө көп узун видео болуп кетти. Бул видео эки частька бөлүнүп кетти: бирөөсү рилске кирет, бирөөсү, мындай айтканда, өзүм биздин Инстаграм публикацияга кирет. Экөөнү тең шашпай отуруп көрсөңүздөр болот. Нур Автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс Автосалонго Шевроле Орландо келди, чыгарылган жылы 2013, 1.5, ой, 1.8 объемдо, на автомате, туугандар. Экономичный минивэн издегендер үчүн мына силерге российский номерде, туугандар, бүт ОСАГО как положено, страховка өткөн, туугандар, документтер полный жай жай ордунда. Чириги жок. Так, машина, туугандар, төрт дөңгөлөктөр полный, дөңгөлөктөрдө зимний дискалар менен, өзү заводской. Так, үстүндө мына гроб да бар, туугандар, гробду да көрсөңөр болот. Так, комплектациясын өтө кеткенде, полный электропакет, электробоковой зеркала, корректор фар, мультируль, подогрев передний сидений турат, туугандар. Өзүнүн штатный мониторунда, коробка автомат, левый руль, туугандар, көрсөңүздөр болот. Экономичный минивэн, туугандар, вообще чириги жок. Мына көрсөңүздөр болот, арткы салондорунда бүт баары таза экен, бүт баары ордунда. Бул жагындагы мына жети ордунда көргөзүп коеюн, мына арт жагында көрсөңүздөр болот, туугандар. Самый главный левый руль да, туугандар, документтер бүт баары ордунда, баасы да реальный чыгып атат. 1.8, экономичный, туугандар. Арлаанда мына Шевроле көрүп атасыңар, туугандар. Кимге бул машина кызык болсо, машина азыр данный момент без вложения турат. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин ылдый жакка калтырып коебуз, чалыша бересиңер, сүйлөшө бересиңер. Мунун баасы, туугандар, 8700 доллар. Биз Нурс Автосалонунун кызматтабыз. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум. Дагы бүгүн акцияда турган биздин Ауди бочка, туугандар, дагы баасы түштү, дагы акция менен, туугандар, 60 000 сом. Өзүңөр көрдүңөр, кыргызский номерде, техпаспорту бар, 87 чыгарган жылы, 1.8 инжектор, туугандар. Карбюратор. Ой, карбюратор, 1.8 карбюратор экен, туугандар. Төрт дөңгөлөгү зима, бирок арткылар жеңилип калганда, переднийлери эле кичине жакшыраак экен. Мындай айтканда, по полям мындай ура турган машина реальный баа менен 60 миңге на ходу жүрөт, как положено, туугандар. Мына салондон көргөзүп койсоң болот. Салондо көрө кеттиңиздер, потолок үстүндө көрө кеттиңиздер, пакелер айрылган. Арткы салондо мына көрсөңүздөр болот, сиденьялар эми мындай таза, бирок, туугандар, по любому мындай айтканда, 60 000 сомдук машина, туугандар, на ходу жүрөт, как положено эле, туугандар, эч немеси жок бунунчу. Туугандар, срочно акция болуп атат, 60 миңге коюлду. Реальный келгиле, реальный көргүлө, айдап көргүлө, алып кеткиле, туугандар. Полега кимге машина кызыктырып атса, мына чыкты. Ассаламу алейкум, Нурс Автосалон кызматыңарда. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго Mercedes Benz Sprinter келди, туугандар. Чыгарган жылы 99, 2.9 TD моторду, оформление сразу бар, туугандар. Айта кетели, кыргызский номерде, оформлениеси бар. Так, кузовто көрсөңөр болот, туугандар. Мондай коррозия жерлер бар. Бирок айрылган, чирип түшүп калган жерлери жок, туугандар. Көбүсүн да көрүп кетсеңиздер болот. Эми как положено, туугандар, Спринтердин мындай айтканда салону рабочий сила, рабочий лошадка, мындай айтканда, төрт дөңгөлөк, ой, и төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөктөр басылган, наращкага, передний конкретникке полный разрешениясы бар экен, туугандар, особый отметка өтүптүр. Кузов деле чириген жерлери жок, мына көрсөңүздөр болот. Мындай лактар, краскасы түшүп, жери кичине мындай өңүн өзгөртүп калыптыр да, туугандар, болду. Так, аккумулятор да жирный салыныптыр буга, өзүнүн объемуна, көлөмүнө жараша дизелге, баягы билесиңер да. Туугандар, бунун баасын сразу айтайлы, кимге кызык болсо, ээсинин номерин ылдый жакка калтырып кетебиз, ошо ээсине чалып, сүйлөшүп, байланыша берсеңиздер болот. Бунун баасы 550 000 сом. Кимге кызык болсо, чалгыла, соодалашкыла. Машина мындай өтө эле мелочь нерселер менен экен, лобовойунда трещина бар, калганы уже на свое усмотрение дейт, туугандар. Баасы 550 000 сом. Ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз, чала бересиңер, соодалаша бересиңер. Ассаламу алейкум. Туугандар, биздин Нурс Автосалонго Volkswagen Passat B3 кузовта келди, туугандар. Чыгарган жылы 88, 1.8 объемдо. Туугандар, кузовду өзүңөр көрүп турасыңар, э? Мына кузовунда мына капотто мондай шпакль бар. Ошогу, анан кийин левый сторона гранат вложениядан и сцепление, туугандар. Болду, башка вложение жок машинада. 1.8те мына могу мотору, туугандар, по факту оталып турат. Көрүп турасыңар, э? Номер кыргыз, оформлениеси бар. Туугандар, 1.8 мотордо, 1.8 карбюратор. Инжектор эмес, туугандар, ой, моно эмес, карбюратор. Мына салон көрсөңүздөр болот. Мына рабочий сила, рабочий лошадка, универсал кузовта, как положено. Арткы жагында көрө кетиңиздер. Реальный, даңгил кузовта, туугандар. Аласыңар, иштетесиңер, болду. Так, төрт дөңгөлөктүн жыйырма дөңгөлөк басылган, фаркоп бар көтүндө. Эми дөңгөлөктөр зима, туугандар, бирок буяк бети кичине желип калып туруп, пар желание. Кузовду өзүңөр көрдүңөр. 88, 1.8, карбюратор, вложение, сцеплениеда, туугандар, анан левый сторона гранатты которуш керек, болду. Оформлениеси бар. Бунун баасы, туугандар, 140 миң сом. Кимге кызык болсо, биздин Нурс Автосалонуна келе бересиздер. Буюрса, биздин салондо отурат. Биздин номерибиз 0556 23 27, ошол жерде кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго Mazda Capella келди. Чыгарган жылы 2000, 1.8 объемду. Туугандар, кузовун көрүп турасыңар, э. Өңү да өтө приятный экен. Кузовто анча мынча бар, туугандар, жумуштары. А так технически без вложений дейт. Оформлениеси бар, туугандар. 1.8, 2000-жылкы. Так, ичине салон, ички салон көргөзө кеткенде, туугандар, передний эко электропакет. Баягы эми өзүңөр көрүп турасыңар, э, Мазда Капаланын өзүнүн как обычный салону, туугандар. Печка иштейт как положено, гур бар рульда. Салондор деле аккуратный, таза экен, айрылган тутулган жерлер деле жок. Арткы салон деле көрсөңүздөр болот. Сиденьяларын деле. Так, ковролин деле мына таза эле экен, в принципе, туугандар. Так, кузовто эми ушундай мелкий нерселер бар да, туугандар. Мына мондай болгон, анча мынча шпакль жарылган жерлер, бирок өтө серьезный деле эмес, туугандар. Кузовто реально өзүңөр көрсөңүздөр болот. А мына жерде, например, вмятина да бар экен да. И тежиги жеринде да, мына эшиктин үстүндө да кичине чириги бар экен, туугандар. Бунун баасы, туугандар, 230 000. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин ылдый жакка калтырып коебуз. Чала бересиңер, сүйлөшө бересиңер. Мындай айтканда, туугандар, мини торг болот. Реальный клиенттерге реальный торг болот, туугандар. Ээсинин номерин ылдый жакка калтырып коебуз. Кимге кызык болсо, чала бересиңер. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Биздин Нурс автосалонго Мерс поддержка келди, туугандар. Чыгарганыбыз 89, 2 куб объемдо, туугандар. Так, бул вложениеси, сразу айта кетели, оформлениеси бар, туугандар. Вложениясы мунуку, туугандар, передний развал и центральный замокто вложение бар экен. Так, дөңгөлөктөрү заднийлер, в принципе, протекторлор жирный экен на дисках, бирок передний протекторлор кичине слабыйраак экен, по желанию алчы. Так, ичине өткөндө, туугандар, эми обычный поддержканын салону, туугандар, люгу дагы бар. Так, туугандар, бул пятиступка, төрт ступка эмес, пятиступка, туугандар. Мына бул жак кузовтарын көрсөңөр болот, кузовтар как она есть, туугандар, как она есть. Мына кузовтарын көрсөңөр болот, могул жакта бар экен да анча мынча бир палялар. Так, 89, 2 куб, поддержка, туугандар, пятиступка. Бунун баасы 220 000 сом. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго чала бересиздер, келе бересиздер. Бул машина биздин салондо турат. 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго Мазда 626 келди. Чыгарылган жылы 90-жылы чыгарылган, 2 куб, инжекторный движокто, туугандар. Оформление сразу бар, көрсөңүздөр болот. Ушундай ага өңдөө, кузовун өзүңөр көргөндөй, төрт дөңгөлөк зима дөңгөлөктө. Вложение по желанию, туугандар, мындай айтканда мелочь нерселер экен. А так строение, мотордун иштегени өтө жакшы экен, туугандар. Так, ички салон көрө кетсеңиздер болот. Полный төртөө тең электропакет, на механике, туугандар. Аккуратный кожаный салондо эле экен, туугандар. Мына салондорду көрсөңөр болот, айрылган тутулган жерлери жок. Кузовто по мелочам бар, кузов деле, туугандар, эми идеальный эмес да, туугандар. 90-жылы чыгарылган, анан идеальный Мазда издеш еще, тем более могу баага өтө кыйын го дейм. Арткы салонда көрүп койсоңуздар болот, как положено, туугандар, таза, айрылган тутулган жерлери жок, ак өңдө. Ээси айтат, вложение ошо по мелочам дейт, туугандар. Чириген деле жерлери жок, кузов деле жай жай ордуна ровный турат. Мотору иштеши жакшы, инжекторный движокто, 2 куб, 90-жылы чыгарылган Мазда 626, туугандар. Бунун баасын айта кетели, бунун баасы, туугандар, 120 000 сом. Жакындатып эле коелу, 120 000 сом. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалондо турат. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар, С4 издегендер үчүн мына келди. Российский номерде, чириги жок, туугандар, 2.8 объемдо машина. Эми мындай айтканда, для себя таза Ауди издегендер үчүн мына, туугандар, 2.8, мотору зыңк, ходовойлору зыңк, туугандар. Полный төрт дөңгөлөктөн дискада, кышкы дөңгөлөктөр салынган, чириктерин деле көрсөңөр болот, жок. Мына, туугандар, могу порогто мисалы мына жерде бар да, анча мынча элечи, мындай болду да, башка чириктер жок, туугандар. Салондо өткөнү, туугандар, мына эва килемчели салынган, передний эко электропакет, дополнительный панели менен, туугандар. Печка как положено иштейт, кулиса как положено которот, туугандар. Вообще машина троить этпейт, как положено жүрөт да. Ручник да иштейт экен. Еще плюс 2.8 объемдо болуп дагы газ, бензин да бар экен, туугандар, газ, бензин. Так, арткы салонда көрсөңүздөр болот, мына полный ухоженный, аккуратный, таптаза, чирик пириктер да жок. Кимге кызык болсо, туугандар, бул биздин Нурс автосалондо болот, парковка бар. 2.8, 91 чыгарылган жылы, С4, туугандар. Таза С4 издегендер үчүн келе бересиздер. Баасы 270 000 сом, туугандар. Келесиздер, торг кылабыз, анча мынча торг болот. Машина действительно таза экен. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго. Билесиңер, семерка келген, бунун баасы 100 000 деп чыккан, бирок баасы түштү, туугандар. Российский номерде, ОСАГО өтөсүңөр, штрафы жок, болду, туугандар, айдайсыңар. Положение сын сразу айта кетейин. Арткы редуктор, туугандар, редуктор кармап калды. Редуктор которосуңар, айдайсыңар. Бирок баасы да реальный чыгып атат. Машинада чирик жок, туугандар. Төрт дөңгөлөктүн өзүнүн заводской дискаларында, чыгарган жылы 2006, 1.6 инжекторный двигатель, туугандар, инжекторный. Көрсөңөр болот салон. Мына от алганда эле угуп береличи бир. Мына полпинка от алат, туугандар, мына капоттун алдында эле ачык. Көрсөңүздөр болот. Мына с полпинка от алды. Бул жак кузовтарына көргөзө кетейин, мына чириктер кузовто жок, туугандар, көрсөңүздөр болот. Таза эле, аккуратный. Ошо редуктор эле положение, туугандар. Ошо редукторду алмаштырасыңар, мындай айтканда, болду, туугандар, айдайсыңар. Кече кармады редуктору. Мунун баасы, туугандар, 75 000 сом. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго кайрыла берсеңиздер болот. Номерибиз 0556 23 20 70 номеринде. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына япошка сурагандар үчүн мына машина келди, туугандар. Subaru Outback, чыгарган жылы 2000 жылы чыгарылган, 2.5 объемдо, мотору вообще май жебейт, туугандар. Вложение вообще жок, мындай айтканда. Бир эле ходовка, ходовкада дагы по желанию, туугандар. А так үн чыгарбайт. Оформление си бар. Туугандар, мына көрдүңөр, капоттун үстүндө мондай жери эле бар. Болду по кузову. А так кузовто шпакль жерлери жок деле экен, туугандар. Төрт дөңгөлөктүн зима дөңгөлөктө, на дисках, полный привод, туугандар. Так, салон өткөндө электрический сиденье, полный электропакет, электробоковое зеркала, туугандар. Так, на механике, көрсөңүздөр болот, туугандар. Состояние си өтө бодрый экен. Ким Субару издегендер үчүн, туугандар, поделиться кылып койгула мону, реально живой Outback издегендер үчүн мына силерге келди, туугандар. Мына салондорун эле көрсөңөр болот, бүт ухоженный, таза, аккуратный. Туугандар, бул машина биздин Нурс автосалонунда болот. Келип көрө берсеңиздер болот. Баасы реальный баа менен чыкты, туугандар. Без вложений машиначы азыр. Мотор 1 грамм май жебейт дейт, ээси гарантия берем дейт. Көрсөңүздөр болот. Оформление сразу бар, штраф жок, сразу оформление кылып берет. Бунун баасы, туугандар, реально айтканда, 335 миң сом. Эми, туугандар, 335 миң сомго мондай Outback, мондай состояние табыш өтө кыйын, туугандар. Келе бересиздер. Бул биздин Нурс автосалонунда болот. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерine кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, дагы Passat келди, B3 91 18 моно, туугандар. Вложение эки передний наружный гранат дейт, болду. Оформление си бар, туугандар. Ушундай бордовый цвет те, көрсөңүздөр болот, капоттун үстүндөгү краскалар түшүп калыптыр. Шпакль эмес, капоттун үстүндөгү краскалар, туугандар. Лактардын кичине-кичине өчүп калган жерлери бар. Мындай айтканда, почти родной эле окраста го дейм, туугандар. Так, сиденья сын көрсөңүздөр болот, таза эле экен, аккуратный. Ушундай мини чехолдор кийилиптир. Кулисасы жакшы которот экен, туугандар. Руль деле жакшы эле которот, баягы айланат, бурулт дегендей. Ковролиндерин көрсөңүздөр болот, мына ковролиндери деле таза экен. Эмне дейсиз, туугандар? Passat, баягы эле Passat, туугандар. Кузовун өзүңөр көрдүңөр, шпакльдер деле көп деле жок, вложение көп деле жок экен. 1.8 моно 91. Мунун баасы, туугандар, 160 миң сом дейт. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонуна кайрыла бересиздер. Номерибиз 0556 23 20 70 номеринде. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго Volkswagen Vento келди. Чыгарган жылы 93, 1.8 моно, туугандар. Ушундай кызыл, бордовый бир сыяктуу, мындай непонятный цвет те экен, туугандар. Оформление си бар дейт. Короче, эсиңиз штрафы жок дейт, сразу оформление кылып берем дейт. Так, өзүнүн заводской дискаларында, туугандар, летний дөңгөлөктөрү менен, люгу бар, бирок бул жагын көрдүңөр, полный как положено герметик менен уруптур, келтириптир конкретно. Суу кирбейт, самое главное. Так, салонун ичине өткөндө, туугандар, полный гидрач бар рульда. Көрсөңүз болот, передача, скорость передачасын көрсөңүздөр болот. Оператор, түртүнбөй тартсаң, эй. Арты ачылбайбы? Арты ачылбайбы? Ачылбайт экен. Мына, туугандар, короче, мэринен ДТП болгон. Эми серьезный эле эмес, бирок мына конкретно көрүп турасыңар, задний бампер жок, ему задний левая сторона крылону, короче, тартып чыгып түзөш керек да. Положение ушундай экен. Бирок мунун ээси айтат, срочно берем дейт, туугандар. Бунун баасын срочно, короче, 100 миң сом. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин калтырып коебуз ылдый жака. Чала бересиңер, байланыша бересиңер, сүйлөшө бересиңер. Бирок 100 миң сомдон ылдыйраак бербейм дейт. Технический вложение си жок деди ээси. Туугандар, номерин жазып коебуз, чала бересиңер. Кимге кызык болсо, 100 миң сомго Vento 93 1.8 моно. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня в нашем Нурсавтосалоне прибыла такая ласточка, друзья. Москвич, год выпуска 2003, 1.7, родной движок стоит, но доработан уже нового образца. Так, прошу 90 тысяч. Ну, мини-торг будет. Вот у капота, мини-мини-торг. Друзья, вот аптечка имеется, как положено. Тут откроешь, короче, не знаю, может, прадедушка пользовался. Короче, ассаламу алейкум, да? Бензин, короче, все есть. Экземпляр, можно так сказать. Годный контент, друзья, годный контент. Так, зеленого цвета. Необычный такой зеленый цвет. Если в салон перейти, то что сказать? Коробка передач, рули есть, самое главное. Так, по ковролину у нас все чисто, аккуратно. Там коррозии, гнили нету. По кузову тоже более-менее, да, более-менее. Так, бампер что-то новый ставили, наверное. Фаркоп есть, как положено, можете прицеп зацепить и поехать дальше по своим делам. Так, друзья, цена 90 тысяч. Кому интересно, можете обращаться по номеру 0556 23 20 70. 90 тысяч просим. Москвич, ассаламу алейкум. Чао! Ассаламу алейкум. Баягыда Мерс киргизгенде Мерстин баары каптаган. Эми мында Опель киргиздик, Опельдин баары. Ака үкө келди, короче. Тигинен бул кичүүрөөк экен. Чыгарылган жыл, ой, эме улуураак экен, кичүүрөөк деп коем. Чыгарылган жыл 94, 1.8 моно дейт. Айланайын, моно дейт, туугандар. 100 000 сом Опель Вектра, 100 000 сом. На ходу жүрөт, оформлениеси бар дейт. Эси айткандай, оформлениясын табабыз, укам деди кечечи. Табабыз деп койду. Значит, оформлениеси бар. Короче, туугандар, мына люгу бар, 1.8 движокто. Салон көргүлө. Эми салон, туугандар, 94 жылдан бери, мындай айтканда, ким бар, ким жок, туугандар. Салонда көрсөңөр болот. Технический вложениялар бар эми, жок эмес, туугандар, идеальный эмес, бар. Кимге кызык болсо, конечно, кайрыласыңар. Кызык эмес болсо, анда кайрылбайсыңар. Ачык сөз. Кузову деле, буруку деле таза экен. Мындай айтканда, ровный эле да, эми ровный эле, мындай башка эмелери деле жок. Мына жерде шпакли явно бар да, шпакли. Бул жерде да бар, по чуть. А так кимге мындай айдайм, на ходу, тияк бияк башта керек десе, мына Опель эми кызыктырганга да, конечно. Баасы 100 000 сом, сураш баасы. Опель Вектра. 0556 23 20 70 номерine кайрыласыздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго, туугандар, Сузуки Культус келди. Чыгарылган жылы 2001, 1.5 простой мотор. Туугандар, антибукс полный бар экен, спорт режим, короче, японец, чисто самурай дейт, ээси айтат. Оформлениеси бар экен. Кузовто өзүңөр көргөндөй, правый руль на автомате, төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөктө, туугандар. Так, мына, туугандар, автоматы как положено жүрөт, полный электропакет, Android мини монитору бар экен, туугандар, көрсөңүздөр болот. Так, бунун кузову универсал десек дагы болот. Кузову мына көрдүңөр, универсал кузов. Аккуратный, таза, чистый, мындай айдаш керек да, туугандар, бул машинанычы көрсөңүздөр болот. Ковролиндер таза, сидушкалар таза, полный электропакетте. Так, мына центральный замогу да бар экен, туугандар. Камера заднего вида мына көрдүңөр, бамперде мына мондай косяк бар, бирок бул өтө мелочь нерсе. По ходовке вложение бар, туугандар, мелочь вложениялар бар. Бунун баасы реальный чыгып атат, туугандар, 180 000 сом шытыр, туугандар. Бүт запчастьтары бар бунуку, жок дебейм. Мотору зыңк оталат, туугандар, простой 1.5 моторду. Кимге кызык болсо, ошол Сузуки Культус, ылдый жака ээси номерин калтырып коем, чала бересиздер, байланыша бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс автосалонго 210 келди, туугандар. Чыгарган жыл 99, 3.2 вабраска движок менен, туугандар. Машинаны көргөндөй, технически вообще без вложений экен. Оформление сразу бар, как положено, туугандар. Машина эми видин көрүп атасыңар, шпакль деле көп жебептир, өтө мелочь нерселер экен. Мына кузовторун көрсөңүздөр болот, родной окраста экен почти, туугандар. Өзүнүн заводской дискаларында, төрт дөңгөлөктүн зима дөңгөлөктөр басылган. Так, память сидений бар, үч положенияда, электросиденье полностью, туугандар. Коробка автомат, как положено, которуп, туугандар, жулкубайт, полный электропакет, электробоковое зеркало, Android монитор салынган, туугандар, чоң Android монитор, печкасы иштеп атат, как положено, туугандар. Мультируль, 99, вабраска, 3.2. Так, арткы салондорду көрө кетелик, туугандар. Салондорду өтө бодрый состояние экен, мына көрсөңүздөр болот, айрылган тутулган жерлери жок, туугандар. Машина действительно без вложений экен, өтө таза экен. Бамперинде мына мондай мелочь нерсе бар, бампер сыныптыр, бирок бул эми, туугандар, по желанию, кааласаңар жасайсыңар, каалабасаңар айдайсыңар. Туугандар, бунун люгу да бар, кааласаңар люкту ачып аласыңар, көтөрүп туруп, и болду, туугандар, жай менен зыңкыйтып туруп айдайсыңар. Полный тонировка берип туруп айдасаңар, туугандар, бул эми өлөт да, бул види страшно чыгат. Бунун баасы, туугандар, ушунда 500 000 болду. Кимге кызык болсо. Чалып бересиздер, ээсинин номерин ылдый жак калтырып коебуз. Нурс Автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бүгүн буюрса биздин Нурс Автосалонго Honda Odyssey келди, туугандар. Чыгарган жылы 2001, 2.3 объемдо, туугандар. Кузовун көрдүңөр, э? Кузовто баягы мындай айтканда капоттун могу өзүнүн родной краскаларын, лактары түшүп калыптыр, туугандар. А так кузовто шпакль жеген жерлери деле аз экен действительно. Салонун көргөзө кетели, сразу салонду өткөрөт. Так, полный электропакет, коробкасы теппейт, туугандар, как положено жүрөт экен. Вложение, туугандар, мен тартсаң, мына көргөзүп койчу ичин. Химчистка кылыш керек, как она есть айтканда, химчистка кылыш керек. Үчүнчү ряды дагы бар, туугандар, жети орундуу, как положено. Так, туугандар, бунун кыскасы айтканда оформлениеси бар, оформление сразу кылып берет. Ээсинин өзүнүн атында төрт дөңгөлөктөн, кышкы дөңгөлөктө, зима дөңгөлөктөр басылган, дискалары заводской. Туугандар, бунун баасы 380 000 сом. Вложенияларын айта кетейин, туугандар, передний ходовкада вложение, анан кийин рульдун гурунда бар, туугандар, вложение ошолор эле болду. Калган кузовун өзүңөр көрдүңөр, как положено. Мотор, коробка жакшы эле, туугандар, коробкасы теппейт. Мини торг болот, өтө мини торг, туугандар. Кимге кызык болсо, бул биздин Нурс Автосалондо болот. Номерибиз 0556 23 20 73 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго Mercedes Benz Sprinter келди, туугандар. Так, чыгарган жылы 97, 2.9 TD, оформлениясы бар, туугандар. Машина мындай айтканда технический вложение жок. Азыр кузовун полный көргөзүп берем, туугандар. Буга обмен машинага каралат и малга да обмен каралат, туугандар. Ээсинин номерин ылдый жагына калтырып коебуз, чалып ээсин орто эле, туугандар. Эми кузовду көрсөңүздөр болот. Кузовдо, туугандар, моундай коррозиялар бар, өтө деле чириктер деле жок, мындай прям конкретный чириктер. Төрт дөңгөлөктүн на дисках, туугандар, өзүнүн баягы заводской дискаларында да фаркоп бар артында. Мына могу жерде чириген жерлери бар, туугандар, көрдүңөрбү? Мына могу жерде чирип калган. А так кузов как положено, мына как она есть, көрсөңөр болот да, туугандар. Мына бирок дносу таза, мост сост бүт баары таза. Так, эми ичине өткөндө, туугандар, мына биягында тартып койчу, көрсөңүздөр болот, полный сидушкалары менен чехолдор кийилген, как положено. Так, туугандар, бул машинага наличкага алам десеңиздер, шытырга 450 000 сом болот. А если жок, обмен карайм, тиги бу десеңер, малга деле обмен боло берет. Анан, туугандар, машинага да обмен бар. Ээсинин номерин ылдый жагына калтырып коебуз, чалып бересиздер, башын орто бересиздер. Биз Нурс Автосалонунун кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүнкү күндүн экинчи машинасы Daewoo Nexia, туугандар. Чыгарган жылы 2000, 1.5, сегиз клапан. Туугандар, көрдүңөр, э, кузову ушундай бордовый өңдө экен. Кузовто по желанию вложение бар, а так технический вложение деле жок экен. Капотто мына мондай вложение бар, туугандар, көрдүңүзбү, жакшы жабылбай калыптыр. А так кузову мына мондай мятиналар бар, чирик пириктер деле жок, туугандар. Мына көрсөңүздөр болот кузовун, как она есть. 1.5, сегиз клапан, полный электропакет экен, туугандар. Чыгарган жылы 2000-жылкы, көрсөңүздөр болот. Чириктери жок экен, туугандар. Мындай билбейм, мага көзгө вообще илинбей атат да чириктерин айтайын десем дагы. Так, арткы салонду көрсөңүздөр болот. 1.5 негизи сегиз клапанда, туугандар, өтө жакшы мотор болот да. Могу именно Нексиялардыкычы, ошону алып айдасаңар болчудай, туугандар. Так, төрт дөңгөлөк тең дискада, бирок миягы бул капталы дискалар бөлөкчө экен, наркы капталында дискалар да бөлөкчө болчу вроде. Азыр бир байкап, сразу айта кетели. А жок, туугандар, төрт дөңгөлөгү тең өзүнүн штамповый дискаларында экен. Бунун баасы, туугандар, 115 000 болду. 2000-жылкы, 1.5, сегиз клапан. Туугандар, оформление сразу бар, айта кетели. Кимге кызык болсо, биздин Нурс Автосалонго келе бересиздер. Буюрса, баасы 115 000 сом болду. Номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурс Автосалонго Ауди, туугандар, А6 С4 кузовто келди да, кыргызский номерде, оформлениеси бар. Туугандар, могу машина көп эле по кузову бир 80% родной окраста экен. Детально эле освеженный жерлер бар экен, бирок өтө мелочный освеженный, шпакль көп жебептир. Так, туугандар, төрт дөңгөлөктүк, зима дөңгөлөктө, чыгарган жылы 97, 1.8 объемдо. Мына көрсөңүздөр болот, полный дополнительный панели менен, как положено, кулисасы которуп жүрөт дегендей. Мультируль да бар экен, мына мини мультируль. Так, передний эко электропакет. Арткы салонун өтсөңүздөр, так, арткы салонун өткөндө, туугандар, сидушкаларын көрсөңүздөр болот. Эми по желанию химчистка берип койсоңуздөр болот, ковролин деле таза эле экен. Так, туугандар, бунун по кузову. Өтө эле жакшы кузовдо экен, просто баягы моундай лактар өчүп калгандар бул, туугандар, өзүнүн родной окрасында лактар өчүп калган да. Детально жерлери бар, конечно, освеженный. Так, могу порогто бар, туугандар, арткы порогунда көрдүңөр чириген. А так в основном чирик жерлери жок, туугандар. 97 А6 С4 кузовта, оформлениеси бар, туугандар. Машинада вложение жок экен, вложение бир эле тормозной, мындай айтканда, тормозун прокачка кылыш керек экен. Баасы 250 000. Кимге кызык болсо, биздин Нурс Автосалон келе бересиздер, буюрса, биздин салондо болот. Номерибиз 0556 23 20 70 номерде. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Баарыңар Ауди 100 сурадыңар эле, селедка, туугандар, мына келди. Эми көрдүңөр, бунун види эмне болуп атат, туугандар. Кыргызский номерде, омыватель фарлары бар экен, туугандар. Бүт терезелери бүт, туугандар, заранее айтып кетейин. Роднойдо бир эле лобовой родной эмес, а так кузов освеженный, конечно, бирок идеально, өтө грамотно жеткирип тур да, моноблок дискаларда 15 размерде турат, туугандар. Так, ички салон өткөндө, так, туугандар, көрсөңүздөр болот. Мына өзүнүн заводской колонкалары, туугандар, мына как положено чыгып атат. Машина эми реально каралган, гаражда турган. Моторун ачсакчы, туугандар, бир жеринде бир капля май аккан жери жок экен, ачык айтканда. Мына көрсөңүздөр болот, арт жагын деле өтө жакшы состоянияда, салондор деле, туугандар, кузову деле эми көрүп турасыңар, вид иметь этип турат. Артында фаркопу бар, конечно, жок эмес. 2,3 объемдо, чыгарылган жылы 88, туугандар. Бунун баасы 290 000 сом. Кимге кызык болсо, туугандар, өтө таза Аванта издегендер болсо, туугандар, кайрыла бересиздер. Биздин ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз, чалып бересиңер ээсине. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүнкү күндүн биринчи обзорун баштадык. Буюрса, туугандар, Гольф тройка келди, универсал вариант деп да айтып койсоңор болот. Чыгарган жыл 94, 1.8 моно, туугандар, оформление бар, как положено. Вложение, туугандар, по кузову көрсөңүздөр болот. Кузов эми вложениелер кузовдо жок, бирок эми баягы мондай жерлери бар да, туугандар. А так төрт дөңгөлөк тең дискада, төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөк басылыптыр, жаңы масло дөңгөлөктөр, туугандар. Бунун вложениеси конкретный бир эле вложение бар. А эмне дегенде, туугандар, мотор түтүп атат, ошол вложение. А так троить этпейт, ходовой зыңк, как положено, туугандар. Келиңиздер эми. Так, ичинин үстүндө эле сразу люгу бар, туугандар, көрсөңүздөр болот. Ички салонун, салон деле таза, аккуратный, жайда экен, туугандар. Гольф тройка печкасы урат, как положено. ГУР барбы, жокпу? Бар, ГУР бар, үнүн чыгарып кой, оператор. Так, арткы салондорду эле көрсөңүздөр болот, мына таза, аккуратный, мындай көп кыйынчылык деле көргөн эмес. Так, туугандар, артында фаркоп бар, по ходу жумуш ура берсеңер болот. Үстүндө мини өзүнүн заводской багажниги да бар, туугандар. Кузовун көрдүңөр, жай жай өзүнүн кузовдору, ушундай мелочный нерселер бар. Арткы, мындай айтканда, оң жак арткы эшик ручкасы дагы кылып коюш керек, тагып коюш керек, мындай айтканда. Туугандар, бунун баасын сразу эле айталы: 145 000 сом. Анча мынча торгу бар, туугандар. Мотору түтөйт вложениядан. Кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Бул биздин Нур Авто салонунда болот. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, туугандар! Азыр кайсы машиналардын баалары түштү, бүт көргөзө кетем. Мындай айтканда, акцияга чыгып атат, ээлери менен сүйлөшүп, бааларын түшүрдүк, туугандар. Бул машиналардын бүт баары бизде обзордо бар, шашпай лентага кирип көрө берсеңиздер болот. Так, туугандар, Audi C4, бул 255 000 сомго түштү, 200 000ге түштү коврик. Бул болсо 250 000. Дагы бир C4, туугандар, батыраак бас, оператор, жетишпей каласың. Так, дагы бир C4, туугандар, бул 215 000, 190 000. Passat, туугандар, бул 120 000 сом. Так, эртерээк, эртерээк, туугандар, эртерээк, эртерээк, оператор. Так, бул болсо 50 000 сомго түштү. Бүт обзорлор, туугандар, биздин профилде бар. Бул лента болсо 100 000, бул Nexia 100 000, бул дагы 100 000, туугандар. Тедиги Жиганда билесиздер, Жиганда көрсөңүздөр болот, ал 70 000 сом. Туугандар, бүт машиналардын обзорлору биздин профилде бар, киресиздер, көрөсүздөр. Номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Нурс Авто салон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс Автосалонго бир өзгөчө экземпляр келди десем да туура болот, туугандар. 07 20 ВАЗ 2107, туугандар. Чыгарган жылы 2009, 1.6 инжектор. Оформлениеси бар, машина без вложений дейт. Туугандар, ээси чириги там анау мынау вообще жок экен, без вложений. Так, шумка частично берилген, туугандар. Мисалы, могу эшиктерде, потолокто эме шумка бар экен, туугандар. Так, полный өзүнүн заводской дискаларында, туугандар, көрсөңөр болот, полный төрт дөңгөлөгү тең зима дөңгөлөк, жаңы дөңгөлөктөр басылган. Так, могу эмесин да көргөзө кетейинчи сразу. Панелин да, буну билбейм эмне деп айтат, короче, мына көрүп койгулачы бир. Кана панельный цвет, я мына панелинде тартып койчу. Короче, ушундай бир байлар бар экен да, Пионер магнитофон турат. Короче, машина бир экен, туугандар, действительно бир экен. Эшиктерин ачкандар, мына өтө грамотно ачылып жабылат экен да, туугандар. Эшиктер чириген, айрылган, чытылган жерлери жок, как положено. Мына эшиктердин жүндөрүн эле уксаңар болот, туугандар. Бунун баасын уксаңар эми, точно барыңар жүрөгүңөр кармап же болбосо комментарийде мени сөгөсүңөр, аны мен билем. Бунун баасы, туугандар, 330 000. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин ылдый жакка жазып коем, ээси менен чала бересиңер, соодалаша бересиңер. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, туугандар. Туугандар, жалаң арзан машина сурагандар үчүн азыр полный машиналар көргөзүп кетем, арзан машиналар, туугандар. Мындай айтканда, 80 миңден баштап 200 миңге чейинки баадагы машиналар полный көргөзүп кетем, туугандар. Ар бир машинанын тең кимге кызык болсо, биздин профилде полный обзору бар, туугандар, полный обзорун көрсөңүздөр болот. Эми мына кеттик. Биринчиден, сапог 170 000, Мерс 210 185 000, Матиз российский номерде 130 000, туугандар, 130 000 Матиз. Жигули баасы чечиле элек, ээси менен сүйлөшүп атабыз азыр. Так, туугандар, мына Нива кыргызский номерде 130 000 бунун баасы. Мазда Кронус, туугандар, 130 000 бунун баасы. Шоха 06, туугандар, бунун баасы 80 000. Пассат 120 000 баасы. Дагы бир Пассат 200 000 баасы. Туугандар, мына Гольф тройка купе, бунун баасы, туугандар, 100 000 сом. Көрдүңөр состояниясын, э, туугандар. Бул Ауди сүйлөп мындай айтканда, туугандар, бул на автомате, бунун баасы 140 000. Бул жерде мына Пассат турат, бунун баасы 80 000 сом, туугандар, 80 000 сом, 1.8 моно, российский номерде. Биякта дагы Гольф бар, ал дагы кыргызский номерде, 1.6 моно, 100 000 сом. Туугандар, мына көрдүңөр. Эми ошол машинанын бүт обзорлору биздин профилде турат. Нурс автосалону, 0556 23 20 70 номерге кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Мына кымбат машина, япошка издегендер, сиздер үчүн именно, туугандар. Honda Stream 2003, 1.7, коробка автомат, туугандар, вариатор эмес, оформлениеси бар, туугандар. Вложение дөңгөлөктөр экен, төрт дөңгөлөктөн. Анан көрдүңөр, э, кузовдо по желанию, туугандар. Мына мындай бамперде мондай чийилган жерлер бар, бирок чирик пирик тыкылган жерлер жок, туугандар. Так, келчи, эми ичин обзор кылалы. Полный электропакет, көрсөңүздөр болот, а мына автомат кичинекей мини андроид монитор турат, туугандар. Мына аккуратный, таза Honda Stream келип калды бизге. Так, арт жагын да тартып койчу. Мына жети орундуу, как положено, туугандар, мына жети орун тең бар. Так, 2003, 1.7, туугандар, на автомате. Мына көрсөңүздөр болот, э, кузовун полный көргүзөт, туугандар. Мына айтканда, арткы капталдар бүт жакшы эле экен, только могу передний частьта кичине бамперде эми крылода мятина бар экен, а так шпакль деле көрүнбөйт, туугандар. Шпакль айрылып калган, тытылып калган деле жерлери көрүнбөйт, туугандар. Бунун баасын реально коелу, 390 000 сом. Анча мынча эле торгу бар, туугандар, өтө эле минимальный торг да, действительно. Кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерде кайрыла бересиздер. Буюрса, бул машина биздин Нурс автосалонунда турат. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго семерка 07 издегендер үчүн, мына, туугандар, семерка келди, российский номерде, чирик пириги жок, туугандар, таптаза, аппак өңдө, объему 1.6, инжектор, туугандар. Мына капотун ачып көргөзүп коелучу, карагылачы, турат чейик чейикчи, мындай эле лишний нерсеси жок экен, туугандар. Так, мына эми обычный семерканын салону, 2006, 1.6, көрсөңүздөр болот, туугандар, российский номерде, чирик нерсеси жок. Көргөзүп койчу биягында, туугандар. Бунун баасы реальный баа менен чыгат, азыр угасыңар, аягына чейин уксаңар. Так, буюрса, мына кузовунда көргөзүп кой, мына чириген жерлери жок. Вложение, туугандар, по желанию, мелочный вложениялар бар, мына серьезный вложение жок экен, туугандар, эркекче айткандачы. Мунун баасы, туугандар, 100 000 сом, торгу бар. Кимге кызык болсо, кайрыласыздар, 0556 23 20 70 номерде кайрыласыздар. Буюрса, баасын чечебиз, 100 000 сом тоголок, торгу бар бирок. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, апайчиктер, кандайсыздар? Буюрса, биздин Нурс автосалонго Lexus GS 300 келди, туугандар, 2003, 3 куб, туугандар. Көп эле баягы рестайлингди жабышат да, рестайлингди сүйөт, туугандар, бирок могу рестайлингден караганда өтө мотор живучий, май жебейт, 3 куб, коробкасы да реальный. Рестайлингден караганда могуну алсаңар, мындай айтканда, не ошибетесь да, туугандар. Эми билбейм, бирок по Өзүм көзүм менен көргөндө, мындай кузов өзүнүн родной цветинде да, ошол үчүн могу лактарды өчүп, анча мынча немелери бар экен. Оформлениеси бар, төрт дөңгөлөктөн дискада, зима дөңгөлөктөр басылган, люк дагы бар. Мына потолокто көрбөсөң, лактары өчүп калган да, туугандар. Бунун баарын бүт как положено кылынат. Полный электропакет, память сидений эки положениеде бар, электросиденье, автомат подогрев передних сидений, андроид монитор турат, өзүнүн как положено эми мультируль, там немелери бар да, туугандар. Неубиваемый, короче. Кожа салондо, полный кожа салондо эва көлүк килемчелери салынган, кожаларда айрылган тытылган жерлери жок экен, туугандар, көрсөңүздөр болот. 2003, задний камера вид бар экен. 2003, үч куб, туугандар, без вложений дейт ээси, айтат, вообще вложений жок дейт. Мындай айтканда, целый поехал экен, туугандар. Бунун баасы 445 000 сом. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалондо турат. Номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Биздин Нурс автосалонго, туугандар, идеальный, без вложения издегендер үчүн мына Honda Odyssey келди. Чыгарылган жылы 2003, абсолют, туугандар, комплектациясы. Билесиңер, абсолют кандай болот, туугандар? Родной окраста экен машинанын. Бир эле могу, получается, левый крыло освеженный экен, туугандар, калган бүт родной окраста экен. Азыр капотун да бир ачып көргөзөйүн. Мына, туугандар, капотун да бир ачып туруп, мындай бир капоттун алдын көрүп койгулачы. Мындай реально бир караган, айдаган, мындай машина түшүнгөн бир байке айдайт экен да мунучу. Азыр көрөсүңөр, полный ички салонду обзор кылабыз. Так, төрт дөңгөлөктөр на дисках, зима дөңгөлөктөр салынган. Ээси айтат, лето дөңгөлөктөр полный подаркага кетет дейт, туугандар, үйдө жүрөт дейт, гаражда. Полный электропакет, электробоковой зеркала, электрический сиденья, туугандар, мына көрсөңүздөр болот. 212 000 километр жүрүп туруп пробеги. Салонда ичи таптаза, туугандар, химчистканын вообще кереги жок да. Машина только аласыңар, айдайсыңар, без вложений. Мына арткы сиденьяларды көргөзүп кой, биякта сразу экинчи рядты да бир тартып кет. Так, туугандар, бунун баасын сразу жакындатып айтайлы. Оформлениеси бар, машина без вложений, действительно без вложений. Газ бензин, туугандар, еще газ бензин, 2,3 объемдо. Туугандар, бунун без вложений, муну аласыңар, айдайсыңар. Бунун баасы 700, ой, 7000 доллар, туугандар. Мындай сомго которгондо 610 000 сом болот экен. Анча мынча эле торг бар, туугандар. Ээсинин номерин ылдый жакка жазып коебуз. Кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго, туугандар, Нексия келди. Нексия как пирожки болуп атат. Нексия сурагандар да, издегендер да өтө көп болуп атат, туугандар. Мына эми могу Нексияны көрүңүздөр. Так, оформлениеси бар, туугандар. Моторун көрдүңөр, мына капоттун алдын сразу мына көргөзө кетели. Как положено, май жебейт экен, туугандар. Май жебейт деди. До отсечки тептим мен өзүм, эркекче айтайын. Вообще май ырыткан жок. Мына төрт дөңгөлөктөн зимада, бордовый цветте, ана чейип турат мына жерде, короче. Мына, туугандар, полный электропакет. Как положено, Нексия бирдин салону, туугандар. 2006, 2006, 1,5 объемдо, туугандар, 16 клапан. Мына артында тартып койчу, бир аккуратный, таза. Чирик бириктери анча мынча эле бар экен, туугандар, анча мынча эле да мындай. А так кузовдо өзүндө мындай көрүнбөйт чириктери. Анча мынча эле бар экен, туугандар. Бунун баасын жакындатып эле реальный кылып айтайынчы, туугандар. Вложениялар бар, конечно, по мелочам да, бирок өтө эле мелочный вложениялар. Там лобовойдо трещина, анан глушительный ылдый жагында тоже тешик бар экен да, эми ал мелочь эле, туугандар. 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Бунун баасы 165 000 сом, туугандар. Анча мынча эле торг бар, реальный баа менен чыкты. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, бүгүн дагы экинчи биздин Нексиябыз, Нексия 2, туугандар, российский номерде. Бунун баасы да реальный баа менен чыгып атат. Полный документтер ордуна экен, жай жай, туугандар, полный СТС, ПТС бүт бар экен, страховкасына чейин бар го дейм. Так, вложениясы, туугандар, дөңгөлөктөр, төрт дөңгөлөктүү вложение, лето менен турат азырчы. Анан кийин дагы по мелочам вложениялар бар, ходовой частьте. Туугандар, бунун баасын сразу эле айтайын, 130 000 сом. Эми бергиле, ичин бир обзор кылып коелу. Так, самый главный, туугандар, 2009, 1,5, сегиз клапан, туугандар, сегиз клапан, эң мындай кичине надежныйраак мотор да. Мына көрсөңүздөр болот. Арткы салондорун как положено бүт баары ордунда, жакшы эле вроде. Чириктер эми, конечно, бар, туугандар, жок эмес. Багажда жабылбай калыптыр, только ачылып жүрөт экен, туугандар. Мында могу паркта чириктер көрсөңөр болот, анча мынча чириктер бар. Болду да, туугандар. Башка өтө деле серьезный вложение жок. Бул Нексия кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Баасы 130 000, 1,5, сегиз клапан. Сразу эле айта кетейин, туугандар, баасын. Кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар, биздин Нурс автосалонго Mitsubishi Carisma келди. Чыгарган жылы 2000, объему 1,8, туугандар. На механике, оформлениеси сразу бар. Туугандар, Сразу айта кетейин, машинанын кузовунда мындай шпакель, айрылган тытылган жерлери жок экен. Мына бул жерде эле капоттун учунда бар, действительно мери бар, бирок ээси мындай жасабаптыр. Төрт дөңгөлөгү тең көрсөңүздөр болот, на дисках, жума дөңгөлөктөр басылган, мындай жеринде бир эле артыңкы крылодо коррозия бар, туугандар. Багаждардын арткы жагын как положено көрсөңөр болот, туугандар. Сразу эле салондун ичин көргөзө кетели, арткы жагын. Бери ичин жабып калыптыр да. Так, мына полный электропакет, на механике, печкасы, положение, туугандар, баса печкасында бар деди, и подогрев передний сиденье бар экен, эки положениеде, эки сиденьеде бар экен. Так, туугандар, бунун баасын сразу жакындап айтайын. Бунун машинанын ошо печканы жасаш керек вложениясынан, анан дагы бир мелочь нерселер бар, бул өтө эле мелочный вложение да, туугандар. Действительно, кузову ровный, таза машина келди. Mitsubishi Каризма, чыгарган жылы 2008, 1.8 объемдо, туугандар, на механике. Туугандар, бунун баасын сразу эле айтайлы: 165 000 сом. Кимге кызык болсо, ошо турган Каризма биздин Нурсафта, сонун кайрыла бересиздер. Буюрса, биздин салондо отурат. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум.